Бул видеодо адам эмне себептен коңурук тартаарын, коңурук тартуу кантип инфаркт миокарда, инсульт, гипертония деген ооруларга алып келерин жана коңурук тартуунун алдын алуу жана дарылоо жолдору жөнүндө кыскача түшүнүктүү кылып айтып бермекчимин. Андыктан видеону акырына чейин көрүп, пайдалуу маалыматты жакындарыңыздар менен бөлүшүүнү унутпаңыздар. Коңурук тартуу деген эмне? Адам уктап жатканда тамагынын жумшак булчуңдарынын жана тилдин дем алуу жолдорун жарым-жартылай тосуп калуусунан пайда болгон ар кандай үндөрдү коңурук деп атайбыз. Эмне үчүн коңурук тартуу ден соолукка зыян? Көпчүлүк коңурук тарткан адамдардын коңурук тартып жаткан учурда дем алуусу бир азга токтоп калат. Ал абалды биз апноэ деп атайбыз. Апноэ адамдын өмүрүнө түздөн түз коркунуч жаратпайт. Бирок дем алуу процесси токтоп калган учурда адамдын канында көмүр кычкыл газынын концентрациясы көбөйүп, критический деңгээлге жеткенде сүйрүү мээде жайгашкан дыхательный центрге стимуляция берет. Дем алуу такыр токтоп калбаш үчүн мээ организмге сигналдарды жөнөтүп, жарым-жартылай уйкудан ойготуп жиберет. Адам өзү ойгонгонун билбеши мүмкүн. Ушул апноэ жана микровозбуждениялар бир түндө 100 же андан көп кайталанып, адамды 2-3 сааттык уйкудан калтырышы мүмкүн. Бул күн сайын организмдин түнкүсүн эс алуусун начарлатып, ар бир клеткадагы зат алмашуунун бузулушуна алып келет. Ал болсо инфаркт, инсульт, гипертония деген ооруларга алып келери көптөгөн изилдөөлөрдө далилденген. Коңурук тартуунун себептери. Биринчиден, бул лор органдарынын патологиялары. Мисалы үчүн, мурундун кыйшык болуусу, миндалиналар, носовой раковиналардын гипертрофиясы, мурундагы полиптер, ылдыйкы жаактын кыска болуусу же тилдин чоң болуусу коңурукка себеп болушу мүмкүн. Экинчиден, семиздик, тамеки тартуу, ичимдик ичүү. Булар дагы тамак булчуңдарынын тонусун төмөндөтүп, дем алуу жолдорунун жабылуусуна алып келгендиги үчүн коңурук тартууга себеп болот. Андан тышкары, адам улгайган сайын тамак булчуңдарынын тонусу төмөндөп, коңурук тартуу көп кездеше баштайт. Дагы бир айта кетчү нерсе, адам күндүзү көп иштеп, катуу чарчаган кезде түнкүсүн уктаганда коңурук тартат. Бул учурда коңурук норма катары эсептелинип, эч кандай дарылоо, текшерүү керектелбейт. Коңуруктун кантип алдын алып дарыласа болот? Биринчи кезекте жогоруда саналып өткөн лор органдарынын патологиясы бар болсо, аларды дарылоо керек. Экинчиден, тамак булчуңдарынын тонусун төмөндөткөн, ашыкча салмактан, тамеки тартуудан, ичимдик ичүүдөн арылуу керек. Үчүнчүдөн, тамак булчуңдарынын тонусун жогорулата турган көнүгүүлөрдү жасоо керек. Эгер жогорудагы методдор жардам бербесе же синдром обструктивный апноэ-сынанын тяжелой степени боло турган болсо, анда атайын пульмонологдор менен консультациядан кийин атайын лечение тандалынат. Азыркы күндө современный эки лечение бар. Бул сипап терапия жана стоматологический капаларды колдонуу. Биринчи сипап терапия деген бул постоянный положительный давленияны верхний дыхательный путьтарга берип турат да, дем алуу жолдоруна. Ал деген ошол булчуңдардын дем алуу жолдорунун жаап калышына тоскоолдук берип, адамга коңурук тартып, апноэ болушунун алдын алып турат. Ал эми стоматологический капалар бул алдыңкы ээкти алдыга тиреп тура турган атайын капалар. Бул ар бир адамдын өзүнүн ээлигинен калп алынып, атайын жасала турган жана боксерский капага окшош капалар болот. Эгер өзүңүз же үй бүлө мүчөсүнүн коңурук тартканын же коңурук тартып жатып дем алуусунун токтоп калганын байкап жүрсөңүз, анда сөзсүз түрдө пульмонологдон консультация алып, полисомнографиядан текшерүүдөн өтүү сунушталат. Эгер маалымат пайдалуу болгон болсо, каналга катталып, видеону жакындарыңыздар менен бөлүшүүнү унутпаңыздар.